Урматтуу Ноокат Кабар 24 каналынын катталуучулары, бүгүнкү күнгө 30 май 2026-жылы биз Ош шаарынан Наманганга келдик, туугандар. Ала-Тоо тур, Ала-Тоо туруна терең ыраазычылык билебиз. Караңыздар, мына ушул автобус бизди алып келди да. Азыр адамдар дагы кирип кетишти гүлдөргө. Бизден алыстабай, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Баарыңыздарга өзүмдүн атымдан жана Ноокат Кабар 24 каналынан тынччылык, аманчылык каалайм. Караңыздар, маза болуп жанып калыптыр. Наманганды кечиксе гүлдөргө кирбедик, кечиргендечи. Мына ошол Наманган шаары. Ала Тоо тур фирмасына терең ыраазычылык билдиребиз. Караңыздар, мына Ала Тоо тур фирмасы, оны жетектеген Адилет мырзага терең ыраазычылык билдиребиз. Уже шам болуп калды, урматтуу туугандар. Караңыздар, Намангандын кечкиси, адамдар эми көбөйдү да. Кыскасычы, ошол өзүмдүн атымдан жана Ноокат Кабар 24 каналынан тынччылык, аманчылык каалайын. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар, урматтуу туугандар. Бул жерде стоянка экен. Ошол бул жер стоянка экен. Баарыңыздарды Ала Тоо тур фирмасы менен келишиңиздерди суранабыз. Келиңиздер баарыңыздарчы Наманганга. Наманган жакшы шаар экен, элдери хам меймандос, баардыгы меймандос калк экен. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар, дагы биз көрсөтөбүз.